И башталды. Салам, кыргызстандыктар! Могу жылкыга момундай байлагыла. Түн ичинде элдин коопсуздугу. Азыр түн ичинде 25-30 киши менен маршруткалар келатып, түн ичинде кырсыктап атышат. Мына, түн ичинде отражатель, мына баракелер. Мына могулар полоска. Могулардын баарын байлагыла. Түн ичинде чагылышат экен. Жарыктан. Мал келет дагы, мал, а, бул жерде мал бар экен деп, мына монун баарын неме кылат. Баягы күнү мен 100 метр алдырткам, 100 метр 400 сомдон экен. Мына куйругуна да байланат. Түн ичинде мына отражатель, мына бүт баарына. Элдин коопсуздугу мына. Мен Ысык Көл областы, Тоң району, Бөкөнбаев айылы, Күн Чыгыш айыл өкмөтүнөн боломун. Мен 2010 жылдан бери байлап келем ушинтип. Элдин коопсуздугун сактап. Ушундайдан байласаңар, бүт эле кыргызстандыктар байлагыла. Бир жылкыны сүзүп алып 30 кишинин өлүмүн каалабайм мен. Ошон үчүн мына түн ичинде жылкыны алыс айдайсың, жакын айдайсың. Баары бир деле мал аягы сегиз деген кеп бар экен, мына момуну байлап койсоң, анан балким түн ичинде бирдемеден үркүп жол жээкке чыга калса, машиналар сүзүп кырсыктап атышат. Мына мону байлагыла. Жарыктан чагылышат экен. Жакшы экен мына. 100 метри 400 сом экен. Мына базарларда турат.